Саламатсыңарбы студенттер? Бүгүн силер менен Карахандар темасында лекциялык сабагыбызды өтөбүз. Карахандар мамлекетинин негизделиши. Карахандар мамлекети орто кылымда жалпы Борбордук Азиядагы эң белгилүү болгон мамлекеттердин бири. Мамлекет жашаган доор өзгөчө илим билимдин өнүгүүсү, көрүнүктүү аалымдардын ишмердиги менен тарыхта калган. Көрсөтүлгөн мезгилде Борбордук теңир тоодо жашаган Чигил, Ягма, Карлук, Аз, Тухси уруулары мамлекеттин калыптануусунда маанилүү роль ойногон. Дөөлөт биринчи башкаруучусу Сатук Абдалкерим Карахандын ысымынан аталган. Карахандар же караханилер термини илимий адабиятка 19-кылымдарда орус чыгыш таануучулары тарабынан киргизилген жана түрк династиясы үчүн жалпы кабыл алынган термин болуп калган. Илимий адабияттарда династиянын кайсы урууларга таандык экендиги боюнча түрдүү пикирлер бар. Профессор Закирбек Эралиев Карахандтер мамлекетинде жетектөөчү ролду ойногон чигилдер кыргыз уруусу болгон деп эсептейт. 19-кылымда кыргыздын Бугу уруусунун чоң манабы Бурунбайда казактын улуу окумуштуусу Чохан Валиханов менен жолукканда түпкү тегибиз чигилдер деп айткан. Профессор Закирбек Эралиев өзүнүн изилдөөлөрүн жыйынтыктап, чигилдер кыргыз уруулары, керек болсо Манас эпосунда бул тууралуу айтылат деп белгилейт. Манас эпосунда Манас баатырдын эң ишенимдүү адамдарынын бири Элтабар баатырдын жөн жайы жөнүндө мындай деп айтылат. Түптеги барскандык чигилдерден таарынып кырктай түтүн эли менен басыздары тагалары болгондуктан бел тутуп ошолорго көчүп барган. Эр жүрөк тик сүйлөгөн ханга, бекке, Элтабар эр көкүрөк баатыр эле деп айтылат. Мындан ары эпосто карылыгы жеткен Элтабар баатыр өлөр алдында түш көрөт. Анда хан Манас өзүнүн хан белгиси эсептелген араб ташы чөгөрүлгөн шакегин уулу Сарбагышка берип кой деп Элтабарга тапшырган болот. Бул түштү жакшылыкка жоруган Элтабар баатыр уулу Сарбагышка керезин айтат. Каралдым, журт багуучу курактасың, көрө бил, туулган туткан элдин камын. Жер оогон тексизмин деп кемсинбестен, жарыгым, элиңди тап ушул кезден. Аталык акыл сөзүм, аманатым, аткаргын Сарбагышым, ушул айтканым. Эгерде эпостогу бул маалыматка таянсак, Манастын ишенимдүү баатырларынын бири Элтабар чигилдерден чыккан, ал эми анын уулу Сарбагыштан кыргыздын Сарбагыш уруусу таралган болот. Алгачкы карахандар өзүлөрүнүн ээликтерин кеңейтүү менен Чыгыш Түркстандын, Борбордук теңир тоонун, Жети суунун жана Фергананын чоң бөлүгүн жеңип алышкан. Түндүк чыгышта карахандар мамлекетинин чек арасы Балхаш, Ысык көл жана Ала көл аркылуу Чугучакка чейин өткөн. 10-кылымдын орто ченинде Баласагун карахандар мамлекетинин ордосуна айланат. Жети суу аймагында бекемделген карахандар бийлиги 11-кылымдын башында бүтүндөй Орто Азияга тараган. Орто Азияны жана Хорасанды ээлеп турган Саманиттер династиясынын кризиске дуушар болушу карахандардын ийгилигине көмөкчү болгон. Эске салган болсок, Саманиттер династиясы Орто Азияда өкүм сүргөн чоң мамлекет болчу. Гүлдөгөн шаарларына Самарканд, Бухара, Мерв, Герат, Нишапур шаарлары кирген. Бухара шаары өзүнүн эң чоң китепканасы менен белгилүү болгон. Бул мезгилде Рудаки, Фараби сыяктуу улуу окумуштуулар, маданият ишмерлери чыккан. 10-кылымдын аягында мамлекет алсыраган. Дал ушул мезгилден пайдаланып, 990-жылы Харын Буграхан Баласагындан чыгып, каршылыксыз эле Саманиттер династиясы мурда карлуктардан тарта алышкан Тарас менен Исфиджапты ээлейт. 2 жылдан кийин Саманиттердин борбору Бухараны да алат. Башынан эле майда энчилердин акимдери Карахандар династиясынын эки бутагынын, Хасанилердин урпактарынын жана Алилер урпактарынын айланасында топтошкон. Карахандардын мамлекети иш жүзүндө башчылардын өзүнчө наамдары жана баш калаалары бар, өз алдынча эки кагандык, Чыгыш жана Батыш кагандыктарга бөлүнгөн. Ошентип, Чыгыш кагандыгынын баш калаасы Баласагын, кийинчерээк Кашкар,
батыштыкы болсо өзгөн, кийинчерээк Самарканд болгон. Кыргызстандын тарыхында караханиттердин мезгилинин маанилүү бөтөнчөлүгү жаңы шаарлардын, эски шаарлардын өсүшү болгон. Ысык көл өрөөнүндө майда жана ири шаарлардын саны 70 чейин, Талас өрөөнүндө 50 жакын шаар жана кыштактар болгон. Ал эми Фергана өрөөнүндө болсо Ош жана Медва шаарлары чоң шаарлардан болгон. Медва түштүк Кыргызстандагы орто кылымдарга таандык шаар. Ош Гүлчө авто жолунун боюнда жайгашкан. Бул шаар Оштон 12 километр чыгыш тараптагы Мады шаар чалдыбарына окшоштурулат. Кыргызстандын тарыхында караханиттердин мезгилинин маанилүү бөтөнчөлүгү мына ушул шаарлардын өскөндүгү менен болуп атат. Андай болсо биз азыркы шаар урандыларын карап көрөлү. Бурана Карахандар мамлекетинин гүлдөп өскөн мезгилинен бүгүнкү күндө Бурана өзгөн мунарасы жана өкүмдарлар үчүн курулган мавзолейлер, жер асты менен өткөн көп сандаган куурлар, түтүктөр гана бүгүнкү күнгө келип жетти. Эки мунара ортосундагы курулуштун мезгили чейрек кылым болсо да окшоштуктары абдан көп. Бышкан кыш менен курулгандыгы, пайдубалынын кырдуу түптөлүштөрү, цилиндр түрүндө тургузулушу жана ичинде жогору карай буралып чыгуучу тепкичтери бир эле мезгилдерди көрсөтүп турат. Археологиялык изилдөөлөр боюнча шаар 10-кылымда негизделген. Бирок түргөч тыйындарындагы маалыматтар шаардын андан мурдунда эле 8-кылымдарда эле болгондугун кабарлайт. Азыркы күндө Баласагындын аймагы 36 гектарды түзгөн шаар урандысынан турат. Байыркы сепилдин урандылары чептин ичиндеги имараттардын бышырылган кирпич менен курулгандыгын көрүүгө болот. Бурананын алгачкы бийиктиги 45 метрдей болгон деп божомолдонот. Азыркы бийиктиги 24,6 метрди түзөт. Бул Бурана мунарасынын реставрация болгонго чейинки мезгили. Балбал таштар курман болгон жоокерлердин эстелигине арналып орнотулган. Балбал таштарды коюу жөрөлгөсү Кыргызстандын аймагында 6-кылымдан тартып тарай башталган. Балбал таштарды орнотуу жөрөлгөсү 960-жылы Караханилер доорунда исламдын таралышы менен токтотулган. Анткени исламда адамдардын сөлөкөттөрүн тартуу күнөө катары эсептелген. Бул Баласагын шаарынын бир мезгилдерде гүлдөп өскөндүгүн көрсөткөн болжолдуу сүрөт. Өзгөн мунарасы жана мавзолейи. Өзгөн шаары биздин заманга чейинки 1-кылымда алгачкы отурукташкан жайлардан өсүп чыккан. Шаар чоңдугу боюнча Фергана өрөөнүндө 4-чү, Аксыкен, Куба, Ош шаарынан кийинки эле шаар болуп эсептелет. Караханилердин өкүмдарлары үчүн тургузулган күмбөздөр бир убакта курулган эмес. 11-кылымдын башында адегенде ортоңку күмбөз. Түндүк жагына 1152-жылы, түштүк жагына 1187-жылы жанаша 2 күмбөз курулат. Күмбөздөрдүн кумпасы менен дубалдары бышкан кыштан курулган. Түндүк жагындагы күмбөз курулган мезгили батыш караханилер каганы Хусейн Хасан ибн Алинин ысымы оюлуп жазылган. Өзгөн мунарасы 2 максат менен курулган. Биринчиси шаарга келе жаткан чоочундарды байкоо, экинчиси исламдын шариаттарын аткаруу максатында. Мамлекетте дыйканчылыгы, аны менен бирге эле тоо-кен, металлургия, өнөр жайы да бир кыйла өнүгүп, соода, кол өнөрчүлүк, акчанын жүгүртүлүшү да кеңири тараган. Шаар абдан өнүккөн, үй куруу техникасы жакшырган, ага шыбак иштери пайдаланылган. Шаарларда суу түтүктөрү, таш төшөлгөн жолдор, кербен сарайлар, мечиттер, башкаруучулар үчүн ак сарайлар ал учурдун жогорку архитектуралык чеберчилигин көргөзүп турат. Карахандар мамлекетинде илим, билимдин, маданияттын өсүшү. Мамлекетте араб алфавитинин таралышы эң маанилүү жетишкендик болгон. Ал мезгилдеги маданияттын эң белгилүү эстелиги катары Баласагын жазган Кудатку Билик, Махмуд Кашкаринин түрк тилдеринин сөздүгү чыгармаларын эсептөөгө болот. Махмуд Кашкари 1029-жылы 1038-жылдар аралыгында Көл кылаасында Барскан шаарында туулган.
11-кылымдын 50-жылдарынан экинчи жарымынан тартып түрк элдери мекендеген жерлерди кыдырып, алардын тилини, диалектикалык өзгөчөлүктөрүн жана жалпылыктарын изилдеген. Эмгек түрк тилдеринин сөздүгү Диван Лугат ат-Түрк деп аталат. Чыгарма сөздүк түрүндө иштелип, түрктөрдүн өз алфавити менен алардын негизги калкы уруулар аттары, кайсы аймакта жашагандыктары жөнүндө жазылат. Ошондой эле чыгармада дүйнөнүн картасы көрсөтүлөт. Бул ошол мезгилдеги элдин дүйнө таанымын көргөзүп турат. Алгачкы картографиялык чыгарма болуп эсептелип калды. Жусуп Баласагын акын, илимпоз, ойчул. 1010-1016 жылдары же 1018 Баласагын шаарында туулган. Куталчу билим поэмасын Кашкар шаарынын башкаруучусу Табыгач Буура Карахан Абу Али Хасанга тартуу кылып, Хас-Хажип наамы ыйгарылган. Куталчу билим поэмасында акыйкаттык, бакыт, акылмандык, сабырдуулук жана жөнөкөйлүк, билимдин, илимдин улуулугу тууралуу жазылат. Насаачылык чыгарма деп атоого болот. Мисалы, бала кичинесинен зирек, тырышчаак болсо, кийин жетилип киши болгондо ой максаттарына жетээри жөнүндө минтип баяндайт. Ким жашынан көп окуп билим алат, бойго жетсе тилеги орундалат. Илим, билим дөөлөткө кенен өрүш, байкап көрсөң, калети жок бул сөз ак. Илим билим алган адам акыйкат, кимде ким окуй билсе, олжо табар, кимде ким билим алса, бек аталар. Караханиттердин мезгилиндеги исламдашуу. Ислам дини Абдулкерим Сатык Буура хандын мезгилинде өтө тездик менен жайылган. Ал өлөр алдында исламды кабыл алат. Кыска убакытка өкүмдарлык кылган анын уулу Муса Тонга Илик исламды мамлекеттик дин катары жарыялаган. Кагандын аалымдарды жана шайыктарды топтогондугу, калкы үчүн мектеп, мечит курдургандыгы мусулман тарыхчыларынын маалыматтарында айтылат. Ошондой эле 200 000 түтүн түрк тайпалары ислам динин кабыл алганы жазылат. Бул уруулар Ягма, Карлук, Тухси, Чигил уруулары экени талашсыз. Ошолордун ичинде Теңир тоо, Памир тоолорунун этегинде, Ысык көлдүн жээктеринде, Талас суусунун боюнда жашаган көптөгөн кыргыз уруулары болгон. Ислам дини жаңыдан каратылган аймактарда саясий үстөмдүк жана соода аркылуу да жайылтылган. Муса Тонга Иликтен кийин Караханит тактысына олтурган Сатук Буура хандын кийинки уулу Байташ Арслан хан Караханит мамлекетин аймактарды мусулман аймагына айлантууга жетишкен. Караханит өкүмдарлары ислам динин бир гана үстөмдүк куралы катары карашкан эмес. Өкүмдарлардын жашоосунда диндин орду чоң болгон. Андыктан ислам дининде келтирилген буйруктарды аткаруу алар үчүн да парз экендигин жакшы билишкен. Мамлекеттин кулашы экономикалык жана маданий жагынан өнүгүүнүн олуттуу ийгиликтерине карабастан, Караханиттердин мамлекети бекем эмес мамлекеттик бирикме болгон. Мамлекет түзүлгөндөн кулаганга чейин эле хан тактысын талашкан ички согуштар жүрүп турган. 11-кылымдын башталышынан тарта Орто Азиядагы Караханиттердин тышкы саясий абалы негизинен селжуктар менен болгон мамилелери менен аныкталат. 11-кылымдын аягы, 12-кылымдын башында Карахандардын экиге бөлүнгөн мамлекети терең кризисти баштарынан өткөрүшөт. Ибрагим Табгач хандын небереси Ахмат мамлекетти борбордоштурууга умтулат. Андан натыйжа чыкпайт. 11-кылымдын аягында Батыш Караханилер селжук башкаруучуларына көз каранды болуп калышат. Баласагын менен таласты ээлеп турган чыгыш карахандарынын бири Кадырхан Жебраил Мавереннахрга жортуул жасап, Амударияга чейин жеткени менен, бирок талкаланып, Селжук султаны Санжар тарабынан өлтүрүлүп, натыйжада карахандар селжуктардын вассалдары болуп калышат. Ал эми 1130-жылдын башында Каракидандар чыгыш Караханилерди, 1141-жылы Батыш Караханилердин кагандыктарын басып алышат. Болуп өткөн ушул окуялардан кийин Караханиттер Орто Азиянын түштүк батышында өзүнүн үстөмдүгүн жоготуп, 12-кылымдын 30-жылдарында алардын мамлекети биротоло кулайт. Урматтуу студенттер, ушуну менен Карахандар мамлекети тууралуу
лекция сабагыбызды аягына чыктык. Көңүл бурганыңарга рахмат. Төмөндөгү колдонулган адабияттарды окууңарды да сунуштайбыз.